Assalamu alaikum kazak elim. Menin atı jönüm Kayırgaz Kazıyoğlu. Menin yeni nömürüm 78-01-01-31-33-19. Men bu video arız berudegi sebebim biz 2023 yılı Almaty oblısından Şıqız Kazakistan oblısı Çeminekha odanına Мыскенде жумус 20 шакты жыл жумуска келген болотубуз. Сол жумуска келгенден кийин бизге NFC дегенин Кытай фирмасына жумуска кирдик. 2 айлык договор менен жумуска алды. Сол барыста булар күндүзгө жана түнгө смена деген эки смена менен жумуш жүргүзүп отур экен. Биз сол күндүзгү смена менен чакырган экен. Бирок бизге түнгү сменаны төлөймүз деп бир 3-чү даражалуу бир Кытай вада берди. Бирок сол вадесин орунда биз сол айтуу боюнча жумуш жасадык, толук 1,5 ай жумуш жасадык. Кийин сол 1 айлык жумуш эмгек акымыз чыккан кезде, ягъни түнгү сменамыздагы эмгек акымыз төлөнбөй чыкты. Сону биз жаңы ферма башчыларына айткан эдик, булар бизди жаңы бул келишим шарттарынды кез келген убакта өзгөртүп биз жумустан чыгарууга укугубуз деп биз осы 20 шакты жигитти жумустан шетимизден куудалап жатып. Осы жумусту осы куудалаганыбызды биз осы халкаралык уюмга жана Казакстан өкмөтүнө Бирлешкен Мамлекеттердин кыскы укуктар уюмундагы заңдарга сүйөнүп отуруп осы укугубузду коргоп осы видеого түшүрүп отурбуз. Осы барыста жана да сосу кез келген фермада жумуш жасап жүргөндүктөн бизди осы кара тизимдикке киргизип осы жумушчулукка алмоо мүмкүнчүлүгү бар экен. Сондуктан биз осы укугубузду да кошуп айтып кетүүнү жөн көрүп отурбуз. Сол осы фермадан бузулуп отурган акыбызды ала алмай турган акыбызды алууга хакылыбыз. Алууга тийиштүүбүз ба жигиттер? Тийиштүүбүз. Алууга хакылыбыз. Алууга хакылыбыз. Кимдин канчадан болот? Сорушуп сонун даулап отурмун. Бул сүргөн да хакыбыз, сүйлөгөн да хакыбыз. Биз дагы дауласып, бирөөгө төбөлөсөк деп отурган жок. Ар бирибиз бала чакасын баккан адам. Осы көздө төбөлөшкө келген жокпуз бул жерде. Бул жерде биз заң боюнча жумушубуз деп айтып, бул айтып жаныбыз айтып жүрмүз. Сиздер бизди токтосуздар. Сиз токтой тургуз, э? Бизде булай болду. Биз ага түнгө биринчи күнү чыктык кой. Биринчи күнү чыккан күнү булардан сурадык. Мына каржыларга, Кытайлардан. Бизге түнгө төлөнө ме, төлөнбөй ме? Eğer biz tümge törenmeyen olsa çıkamız. Eğer tümge törenmeyen olsa biz çıkmayımız, kündüz cümüş yasa cürebilirimiz de. Sütkün gezde bunlar ayıttı. Sen de tümge çıkartın olsan da tümge cümüşları bir zarmesi kömeytülüp törenip dedi. Rast mı demedik? Rast dedi. Bir emesi iki kıtay sütüm ayıttı. Kimdir? Algı. Kaçtı, köz ayıttı. Ana zaten cumhur baskıratın. Laoşun diye tanıtıyor mu? Laoşun. Öyle ki, aga asıl Laoşun gidiyor biliyoruz. O da kısa değil mi gel? Bunlar naktarın bile vermiyor mu bırak sonra iki oydu. Az süren gibi biz tüm geçirdik. O gece kaç ama soğuk oldu. Derdekte bizim cumhurun cesaret. Keşke alt yarımda bardık, tanrı cetide kayttık. Ал сүйтүп иштесек элди келип айрыкты берген кезде алар энди мынау сендерге түнгө төлөнбөйт дейт. Сонда сон ол эме болуп кеткен соң түнгө акчаларыңызды сурап. Ия, ия, сол түнгө акчабыз бар. Сосын мына жумуштан заңсыз чыгарып атырбыз. Ия, эки айга толгон жок бизде коргоо. Бир айга нерсе энди бир айга деген үшөөң кетип бериң деди сон. Сиз жумуштан чыгыңыз келмейт. Жоо, биз чыгып чыгамыз деген жокпуз, булар чыгарып атыр. Сиз жумуштан чыктыңыз келмейт. Жумустан чыгарып атыр го биз чыгабыз. Чыгабыз деген жокпуз. Келмейт. Мен сурайын. Я чыккым келмейт биздин. Сизге жанагындай түнгө акча төлөмөсөңөр чыккыңыз келмейт. Жок, төлөмөсө ону одан издейби, төлөмгө тийишсиз. Жасай бериңиз келип турмайбы? Жок, түнгө акчаны төлөө керек го. Келмейт деген жок. Акчаңызды алабыз, бирок жумуш иштей беребиз. Акчаңызды алабыз, жумуш иштейбиз. Биздин акчабызды берсе бүгүнкү даулубуз сол. Акчабызды берсе биз жалгыз жумуш иштей беребиз. Биз Кытайды сокканбыз жок, урганбыз жок, аңгы чыгарганбыз жок биз. Осы жерде. Сизге орунду деп айтып турган жок. Мен булар калай заңсыз чыгара берет сону айтып отурмун. Заңсыз неге чыгарды? Алдында үч баланы чыгарып жатты заңсыз. Договорго отургузуп атты да чыгарып өттү. Бунун баарынын суроо бар чыгар, эмгек заңы боюнча калкарада, өзү Казакстан заңы боюнча. Бизде сурайтын жерибиз бар, издедетин адамдарыбыз бар. Иттин ээси өзү бөрүнүн кудайы бар дейт го, казак айтат. Бул анау келет келет, мынау келет келет, биз
Osurga adam çoktan kalkmadı. Rol bremizde töle ittiğine. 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 Rol bremizde töle ittiğine.